3 жыл мурда аварияга балга кептилген маданият айылындагы мектептин имараты быйыл окутууга жараксыз деп табылды. Ошондуктан мектепке чейинки класстагылар медициналык пунктта 2-чи, 3-чү, 4-чү класстын окуучулары айылдагы бош калган үйдө окуп жатышат. Бул жер медпункт өзү. Медпункт ошо сурап, ошо жерде окуп турайлы деп алганбыз. Нар жакта аварийный мындай нерсени алып калды. Ошол себептен ушул жерде окуп калдык да биз. Ал эми калган окуучулар мектептин эски имаратында үч нөмөт менен окуп жатышат. Бирок кээ бир класстарда орундуктар жетишпейт. Мындан улам райондук билим берүү бөлүмүнө жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө кат жолдонгон. Мына эски 1996-жылы Ашар жолу менен курулган мектебибиз бар. Ошол авариялык абалда болгондуктан окуучуларды кошумча которуп турууга туура келди. 25 жыл мурда Ашар жолу менен салынган мектептин шыбагы кетип, дубалдарынан жаракалар пайда болгон. Жыгачтарда чирип, түшүп кетүү коркунучунда турат. Ошондуктан тийиштүү бийлик өкүлдөрүнө мектептин курулушун тездетүүнү суранышат. Биздин ошо шартты түшүнүп, мектебибизди 3 смен менен окутканга кыйналып кала турган болгон мезгилде ошол үйдү өздөрү сунушташты да келип, мен үйүмдө шарт бар, окутсаңар болот, окутуп тургула, жаңы мектеп курулгучакта мен дагы элге соопчулук жасаганды жакшы билем, жакшы көрөм дегенден барып шартын көрүп ошондой кылып жайгаштырды. Айыл өкмөт башчысы билдиргендей, мектеп саут өнүктүрүү фонду кура турган мектептердин катарына кирген. Жакын арада тендер жарыяланып, курулуштун качан башталары белгилүү болот. 25 августта тендер өтөт деди. 25 августта. Эртеси звонит этот 5-ин дегенес болбосо 10-дан кийин өтөт. Неден де бир проекттин бир жери бүтпөй калды. Ошондон экинчи транша калып калды деди. Ошонун негизинде мен мына эртең Кудай кааласа мына катты жазып алып Байыш деген биздин координаторубуз бар. Ошо араб мамлекетинин эмесинен Байыш деген. Ошо координатор менен байлашканмын. Ал дагы бул мектеп эмнеге дегенде эмнеге кирген сөзсүз бүтөт деп атат. Бирок бүтөт неден де кирген бул. А бул аварийный состоянияда болгондуктан маданият мектеби. Азыр мындай ФАПта балдарды окутуп атабыз. Өзүңөр көрсөңөр керек жогорудагы жараксыз болуп калган вообще. Мүмкүнчүлүк жок окутушкачы. Ошон үчүн азыр ФАПта убактылуу окутуп атабыз азыр. Эскерте кетсек, Ош облусунда 51 авариялык абалдагы мектеп бар. Алардын 11-и Карасуу районунда жайгашкан. Миялы айылындагы башталгыч класстын окуучулары авариялык абалга байланыштуу контейнер мектепте окуп жатышат. Ажибай Пайзидин уулу, Азамат Кубатбек уулу, ТМЖ жаңылыктары.